Кыргызстандагы жана дүйнөдөгү олуттуу спорттук окуяларды талдаган Спорттиреп апталык маалымат аналитикалык программасы студияда Асылбек Бактыбеков. Дал ушундай сүйлөмдөр менен апталык аналитикалык серип программасы ар дүйшөмбү кечки саат 5'te түз эфирге чыгат. Аты айтып тургандай бир жума ичинде дүйнөдө жана Кыргызстанда болуп өткөн маанилүү спорттук окуяларга серип салынып, аналитикалык багытта материалдар көрөрмандарга сунулат. Спорттиреп апталык бул аналитикалык программа мындайча айтканда жаңылыктардын топтомун жумасына баягы дүйнөдөгү Кыргызстандагы спорттук окуяларды бизде КТРК спорттун кабарчылары ушуларды топтоп, ушулардын баардыгын иргеп, андан соң баягы монтаждашып эфирге чыгарышат. Бул программанын КТРК спорттун ачылышы, бул КТРК спорттун деңгээлин дагы көтөрдү десем болот да. Сереп программасына 2020 жылдын 15 январында 2 жыл толот. Ал эми эртең 16 декабрда туура 100 программа түз эфирге чыгат. 45 мүнөткө созулган аналитикалык программада кабарчылар бир жумада болуп өткөн орчундуу спорттук окуяларды чагылдырат. Сереп программасына мен негизинен көбүнесе дүйнөлүк спорттук окуялар боюнча атайын аналитикалык сюжеттерди даярдайм. Анын ичинде ММА болот, бокс болот, же болбосо ошол дүйнөдөгү актуалдуу спорттун окуяларын ошо чагылдырган сюжеттерди жасаганга аракет кылам. Мен дагы эми жума сайын аракет кылам. Дүйнөлүк болобу, кыргызстандык болобу чоң маанидеги элдештерди таап, ал тууралуу сюжеттерди жасап, жана чоң жетишкендиктерге ээ болгон спортчуларды ошого жакшы бир аракеттерибизди көрүп келебиз. Спорт серип программасы аркылуу биздин чемпиондор жакшы бир мотивация алат десек дагы жарашат. Анткени мен дагы ошол программага чыгайын, мен дагы Кыргызстанга белгилүү болоюн деген спортчулардын каалоолорун биз угуп билип келебиз. Сереп программасын даярдаган ар бир кабарчы өз учурунда чеберчилик менен мыкты деңгээлде материал даярдоону максат кылат. Бул программанын ачылышы менен өлкөдөгү мелдештердин өткөрүлүшү дагы деңгээли боюнча бир кыйла жогорулаганын айтпасак болбойт. Кыргызстандагы көпчүлүк федерациялар ишмердүүлүгүн арттырып, сереп программасынан чыгууну көздөшөт. Ошондой эле жаш спортчуларга дагы дем күч берип, алдыдагы мелдештерине шыктандырат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, Арена телеберүүсү майрамдык эфирин андан ары улантат. КТРК спорт телеканалы 4 жашта. Демек, бүгүн бизди куттуктап келген ушул спортчулар, коноктор абдан көп. Жана алардын катарында биздин студиябыздын кезектеги коногу ушул өспүрүмдөр арасындагы оор атлетика боюнча өткөн Азиянын чемпионатында коло байгесинин ээси Эмиль Молдодосов. Саламатсызбы? Саламатсыз. Кош келипсиз биринчиден, жана бүгүн эми майрамдык атайын эфир, салтанат, жана сизден алгач келиңиз. Куттуктоо менен баштап, анан акыркы жаңылыктардан. Биринчиден спорт каналын куттуктап кетейин. Майрамыбыздар менен 4 жыл болуптур, 4 жаш десек деле адашпайбыз. Ооба. Ишиңиздерге ийгилик, чоң албан ийгиликтерди каалайм. Спорт жаңылыктар менен үйдө дагы отуруп чай ичип калабыз да. Ичип калып телевизор көрсөк биринчи спорт канал ачылат да. Спорт канал көрөбүз. Өзүм спортчу болгондон семьябызда спортту көрүп, ийгиликтерди ошол жактан, жаңылыктарды ошол жактан көрөбүз баарын. Спорт каналына чоң ийгилик жана могу 4-нчү жыл эмес, 100-нчү жыл майрамы тозойлу чогуу. Чоң рахмат. Эми КТРК спорт сиздин жашооңузда кандай роль ойнойт негизи дагы мындан сырткары? КТРК спорт бул жана кыргыз элине жакшы канал деп ойлойм. Спорт жаңылыктары, спорт дүйнөнүн жаңылыктары, жана легенда жакшы спортчулардын жаңылыктарын ушул жерден көрөбүз. Спорт жаңылыктары жана айтып кеткендей үйдө полный семьябыз менен спорт каналын көрөбүз. КТРК спорт жана чемпион мира болуп келген жаңылыктарды, интернеттен окуп алган жаңылыктарды ушул жактан көрөбүз деп ойлойм. Жана кыргыз эли дагы ушул полный кыргыз элине жакшы канал болду деп ойлойм. Жакшы. Эми жалпылап алганда, мына ушул өзүңүз да айтып албадыңызбы, жалпы мына ушул спорттук үй бүлөдөнмүн деп, анан
жалпы эми сиздин дагы ушул үй бүлө мындан тышкары жакындардын көпчүлүгү ушул спортко байланыштуу баардыгы ушул көптөгөн эл аралык мелдештерди утуп ушул аты алыска жеткен ушул инсандар деп айтсам жаңылышпайм. Алардын жолун ушул сиз дагы улантып ушул акырындык менен азыр эл аралык мелдештерде жакшы жыйынтыктарды көрсөтө баштадыңыз. Анан эми сөз түрдө азыр спорттук карьеранын башталышы акырындык менен кадам кадам жылып жаткан маалы. Анан бул жыл 2019 жыл сиз үчүн кандай жылдардан болду? Жалпы мисалы жыл башынан бери айтып келгенде. 2019 жылы мага абдан жакшы жыл болду. Жана ийгиликтердин жылы болду деп айтып кетсем адашпайм. 2019 жылы чемпионат мира бардым. Сиз молодежи ал жактан жакшы результат көргөзүп, жакшы ийгиликтер менен келдим. Мына жакында эле Тайланд шаарында, Тайланд өлкөсүндө, Паттайя деген шаарында ошол жактан Маш спорттан международный класса деген таң калдым. Ошол жактан дагы жакшы ийгиликтер менен келдим. Олимпийский лицензионный сырын ойнолду да, Токио олимпиаданын жайкы олимпиадасына. Ошол жактан жакшы очко да алдым. Алма чемпионат Азия среди молодежи болду. Ошол жактан 81 килограмм салмакта атандашып, экинчи рооктон бизде 2 упражнение бөлүнөт, роок, толчок, сумма. Роок эмесине роок упражнениясынан экинчи место болдум. Толчоктон 3, общий сумма 3-чү болдум. Мага абдан жакшы жыл болду деп ойлойм. Еще Кыргызстандын рекордун бустум ал жактан. Мындан тышкары дагы биз мына ушул КТРК спорт телеканалынан ушул Каныбек Осмоналиевдин байкесине арналган оор атлетика боюнча 32-нчи эл аралык турнирди дагы эфирден көрсөттүк. Ал жактан дагы ушул 81 килограмм салмакта сиздин дагы ушул бул жактагы эмгектериңизди дагы машыгыңызды мындан тышкары ушул атаандаштыгыңызды дагы көрдүк. Жана бардык спортчуларды артка таштап биринчи орунду ээледиңиз. Анан жалпы атаандаштык боюнча айтып өтсөңүз, Кыргызстандын алкагында кандай негизи ушул салмакта? Мен салмагымда атаандаштык оор эле болчу. Мен үчүн аябай эле оор болчу. Анан мен мээнет кылдым. Талыкпас мээнеттер керек экен. Утам деп канча мээнет кылдым. Ошо мээнет кыла отуруп атаандаштарым кичине артка калды деп ойлойм. Жакшы мээнет кылып, жакшы результат алдым. Өмүржан Молдодосович менин агайым. Эми залдан агай дейм, үйдөн чоң атам болот да. Жакшы даярдап канча мээнет келди, агайдын да мээнети чоң. Ушул аз убакта мировой рейтингде результат көрсөттүм да. Жакшы. Эми Өмүржан Молдодосов агай тууралуу айта турган болсок, абдан сөз көп болот сөз түрдө. Ушул Советтер Союзу учурунан бери ушул мектепти кыргыз оор атлетикасынын түптөөчүлөрүнүн бири. Жана бир топ ушул мыкты деңгээлдеги спортчуларды таптап өстүрүп, аларды эл аралык мелдештерге чыгарып келген, алардын ушул катарында сиз дагы бар. Анан негизги кандай кеп кеңештерди берет агай ушул мелдештерге даярдоодо, эл аралык өзгөчө мелдештерде? Эл аралык мелдештерге агай башынан тренер кылып жүрөбүз, даярбыз, анан сбор барабыз. Сбордон агай ошол жактан психология жакты даярдайт. Эң главный тренировка режим, жана спортсмендердин режими, жана военный режимге эле окшош да. Колуну карайт. Эми биз формага келгенде кичине ойноп калабыз, эшикке чыккыбыз келет, туруп калабыз деген. Агай карап тренировка травма албасын, тренировка общий ойлойм, тренировканын планын жазышты эле биз үчүн агай үчүн өтө оор депчи. Семьясын чыдап бизди караган үчүн ушул болот. 2 айлап, 3 айлап чыгып кетет. Жана агайларга чоң ыраазычылык билдирем. Бизди даярдап чоң мировой рейтингге даярдап атат. Азыркы главный максат олимпиада лицензия алуу да. Лицензия алып, олимпиадага катышып, бул жерде чоң медаль кыргыз элин сүйүнткөнгө аракет кылып атабыз. Эми пландар боюнча сүйлөшсөк, эми ушул быйылкы жыл абдан бир жоопкерчиликтүү жылдардын бири болду да. Сиздин ийгиликтериңиздин дагы башаты болду бул жыл. Бир катар өзүңүз айткандай эле ушул эле Азия чемпионатына, дүйнө чемпионатына барып, бир катар дүйнөнүн булуң бурчунан келген бир катар күчтүү, мыкты оор атлетчилер менен жакындан таанышып, алардын деңгээлин көрүп, эл аралык аренаны жакындан дагы таанып, бул эми сөзсүз түрдө спортчунун психологиялык абалдын калыптанышына, жалпы кырдаалды туура түшүнүп, баалап билишине дагы чоң салым болот да. Анан ушул упай топтоп калдым деп айттыңыз, анан дагы кандай мелдеш күтөт алдыда? Олимпиадага барууга мүмкүнчүлүк канчалык деңгээлде?
азыркы бизде оор атлетикада очко чогултуу да, балл чогултабыз. Каждый соревнования чыгып, результат менен караса очко берет. А мировой рейтингде балл менен олимпиада жолдома алат. Азыркы убакта азыр жак аз калды, декабрдын 18-инде кубок катары болот. Тоже лицензионный олимпийский игр. Ал жактан жакшы результат көргөзсөк, буюрса жакшы болот, жакшы даярданып атабыз. Жакшы результат болсо, жакшы балл берет. Анан чемпионат Азия бар, среди молодежи. Тоже олимпийский лицензионный соревнования. Ал жакта взрослые катары результаттар чоң болот. Лицензия олимпиада алабыз деп, баарыбыз дүйнө машык турган кези. Сол жактан жакшы алтын болот деп ойлойм ошол жактан. Жакшы даярдандык. Анан чемпионат мира болот, среди молодежи кайра. Сол жактан дагы айо золотой соревнования деп бөлүнөт да. Чемпионат мира, чемпионат Азия биринчи этапта турган золотой жакшы ачык көрөт да. Ошол соревнования жакшы выступление алып, жакшы медаль менен результаттар менен келсек, жакшы упай топтоп олимпиада жолдома алганга чоң ийгилик бар. Эми жакшы тилек жарым ырыс дейт. Буюрса сөз түрдө жакшы жыйынтыктарды күтөбүз. Эми олимпиада оюндары кайсы гана спортчунун баягы болбосун максаты негизги мына ушул ошол кадамдарга бара турчумун билдеди да. Анан сизге дагы ийгилик каалайбыз бул жолдо сөз түрдө. Анан негизи эле оор атлетика тарыхында Кыргызстанда дайыма олимпиада оюндарына барып келген биздин спортчуларыбыз ошол эле акыркы жолу Изат Артыков дагы барып жакшы жыйынтык көрсөттү. Мындан тышкары мисалы дагы Кыргызстандын атынан кимдер барышы мүмкүн олимпиадага оор атлетикадан? Жеке пикириңизди. Азыр Кыргызстандын оор атлетика боюнча 3 бала азыр маршрут турган кезде олимпиада деп даярданып турган кез. Изат Артыков, Расулбеков, Бегдөлөттөн агабыз бар. Жана мен эң жаш болуп даярданып жүрөм. Молодой бала деп спортчу олимпиадага максат кылып. Олимпиадага барыш бар мээнет кылып сбордобуз. Буюрса жакшы результаттар көргөзүп олимпиадага агай даярдатат. Өмүржан уулу Досович, Токтоналиев, Камбар деген агайыбыз. Өкө чогуу олимпиадага буюрса лицензия алабыз деген ойдобуз. Жакшы. Эми жалпы теле көрүүчүлөргө мына ушул биздин телеканалга дагы 4 жыл болду. Анан жалпы кыска куттуктоо. Анан жаңы жыл да келатат алдыда. Мына ушул жаңы жыл сөзсүз түрдө ийгиликтүү бир жылдардын бири болсун деп сизден бир жакшы каалоо тилек болсун. КТР спортко чоң ийгилик каалайм. Келе жаткан жаңы жылыңыздар менен бул жыл КТР спортко кыргыз элине чоң ийгилик болсун деп каалайм. Чоң спортчуларга дагы олимпиадага даярданып жатышат чоң ийгилик каалайм, жакшы результаттарды каалайм. 2019 жылы жакшы жылдардан болду, 2020 жылы дагы жакшы жылдардан болсун деп каалайм. КТР спорттун 4 жылкы эмес, эмки жыл 100 жылдыгын майрамдаганга чейин барайын. Рахмат сизге убактыңызды бөлүп мына ушул маек куруп биздин майрамдык эфирге келип бергениңиз үчүн сизге ийгилик каалайбыз. Буюрса сөзсүз түрдө жеңиштер менен дагы келип мына ушул куттуу студияда кайра маек куралы. Сизге чоң рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин студияда мына ушул жаш, таланттуу, келечекте көптү үмүттөндүргөн оор атлетчи Эмиль Молдодосов конокто болду. Ал эми биз мына ушул саатка бөлүнгөн убактыбызды андан ары улантабыз жана кийинки сюжет аркылуу биз кодогубузду чакырабыз.